Мен Бай дыйканды 2018-жылдан бери билем, уюштурулгандан бери. Ушу уюштурулганда эле мен өзгө мамлекеттик кайракта соц-сыноо участканын жетекчисимин. Биздин Өзгө району жалаң основной күрүч зонасы. Ошондо Россиядан алып келген 12 күрүчтүн сортун, бир Южный Кореянын сортун, анан кийин азыр жагы Пакистандын сортун испытание алып атканда, ошондо биз биринчи жолу ушу Бай дыйкандын дронун иштеткенбиз да. Себеби ошо дронду алып келип, ушул жерге иштеткенде, бул каякта вертолетту алып келди деп, баардык элдер чогулуп, дыйкандар көрүштү да. Себеби бизге жаңы инновационный, бул айыл чарбасынын жаңылыктары да. Ошол үчүн мен айтайын дегеним, эң чоң мага пайда районго жана башкага мынабу элдер билбеген жаңы инновационный технологияларды алып келип атат да. Бул өтө бизге пайдалуу, түшүндүгөн дыйкандарга. Мисалы үчүн, Өзгө райондо ошо сууну кечип жүрүп, удобрение, гербицид, инсектицид чачкандын ордунан көрө, дрон менен ошо сууну кечпестен, биринчиден, убакытты экономдоп, экинчиден, ошол эффективностью, өзүнүн ден соолугу сакталат. Ошол үчүн дрон менен иштеткен бизге өтө чоң пайда келтирди, себеби сууларды кечип жүрбөстөн. Андан башка мына, мисалы үчүн, удобрениялар боюнча Өзгөндө бир филиал ачылган. Ошо мына базардагы частный немелерге караганда 5-10 сомго арзан удобрениялар сатты. Экинчиси, эң сапаттуу, себеби алган үрөндөр дагы, удобрениялар дагы сертификаты менен болбосо, азыр алсаң дагы, чачсаң дагы эффект бербейт. Ол алган адамды кийин эртеси таппайсың ким экенин. Ошол үчүн бизге эң чоң пайда келген ушул технологияларды үйрөтүп аткан жакшы. Анан мына жүгөрүнүн үрөндөрүнүн кээ бири кымбат дейт. Себеби жүгөрүнүн үрөнү чыгарып көрсө ошол адам, ошондо билет, кой, жөн сатып алган моң деп. Себеби мен Айова штатында, 51 штаттын бир штат жалаң жүгөрү өстүрөт. Ошол жерде мен окуудан университетте окугам. Ошол үчүн мен мунун жүгөрүнүн үрөндөрүнүн кадырына менче жеткен адам деле болбосо керек. Себеби эң кыйын жүгөрүнүн үрөндөрү, атасы, апасы кылып, ону чаңдаштырып, ону өстүрүш, жыйнаганда атасын башка, апасын башка кылып, ол гибрид алыш эң кыйын нерсе. Ошон дыйкандарга жеткиликтүү болушу, ушуягын түшүндүргөндөн кийин көрө жөн эле даярын алайын деген оң да. Ошол үчүн ошондой уруктарды, жакшы түшүндүргөн уруктарды ошо түрлүү башка континенттерден мына эккиле деп алып келип бергенине биз только ыраазыбыз.